программасы улантабыз. Негизи ата-энелер өзлөрүнүн бөбөктөрүнүн туура тамактануусуна абдан көп көңүл бурушат, маани беришет. Өзгөчө жай мезгилинде жер жемиштердин чыгып, бышып калган учурунда дагы аларга туура тамактанууну айтып жана түшүндүрүп берип турушубуз керек. Бул жаатта биз Анархан Надирова, Тибет медицинасынын докторун, ошондой эле Замана студиясынын эң сыйлуу, эң жакшы көргөн конокторунун бирин чакырганбыз. Анархан эже, саламатсызбы? Студиябызга куш келипсиз. Куш булдук. Айтсаңыз, ушул балдардын күнүмдүк тамак ашында сөзсүз колдонуучу, сөз болбосо дагы көбүрөөк колдоно турган азыктарды санап өтсөңүз. Туура, эми балдарды айтсак, эми төрөлгөндөн баштап эле кичине айтып кетели. Төрөлгөн балдарга эми азыр көбүнчө жаш ата-энелер мода кылып эмчек эмизбей атат. Анан фигурам бузулуп калат, анан дагы эмне болот, ушундай деп. Бирок эң керектүү болгон балага эненин сүтү, бир жашка чейинки эненин сүтү. Бирок азыр мурдагы совет заманына караганда азыркы туура эмес бир политика болуп атат да ошо. Эмчек эмген балага эмчектин сүтүнөн башка эчтеке бербей эле деп атат. Бирок ал дагы туура эмес. Эмчек эмген балага жок дегенде бир күндө жарым стакан суу берип туруш керек да. Ар бир эмчек эмбердин астында бир эки кашыктан, аш кашыктан, чай кашык болсо төрт кашыктан суу сөзсүз берип туруш керек. Жөнөкөй эле суу, кайнатылган, муздатып кайнатылган суу. Ал эми азыр болсо каалаган убакта бала ыйлаган сайын эмчек бере бер деп айтып атышат. Ал дагы туура эмес. Эң биринчи туура эмес болгону ошол убакта баягы нервтерге терс таасирин берип туруп баягы бала жакшы өнүкпөй калат экен да, эми акылдуу болбой калат десек болот. Бирок аны азыр изилдеп ошентип айтты. Ал болбойт. Ошон үчүн балага ар бир 3 саатта тамак берип, 4 саатта бир тамак берип, кечкисин 6 саат, 8 саат арак болуш керек. Мисалы үчүн эгерде саат 12 эмизилген болсо, эртең менен саат 6 эмизиш керек. 3 айга чейин, 4 айга чейин бала сүтү, эне сүтүнөн башка эч нерсе албаса болот, суу менен гана аралашып. Андан кийин 4 ай болгондо балага эненин сүтү канчалык көп болсо дагы ал баягы сапаты жагынан жарабай калат балага. Ошол эле болбойт да, ошон үчүн кошумча тамак сөзсүз бериш керек. Кошумча тамак бергенде мисалы үчүн 1-2 айында эле шире бериш керек. Шире болгондо биздин аймагыбызга ылайык келген эми алманын ширесин баштаса эң жакшы да. Бирок айтып келе турган нерсем, мына азыр эрте жазда болсо, мына могул мен карап турган ушу Румыниядан келген алма, сырткы кабыгы химиялык заттар бар. Ошон үчүн мындан этият болуш керек. Жууп, тазалап кандай кылса дагы бул ичиндеги да ушул эле химиялык заттар бар. Ошон үчүн эми эрте жазда болгондо мына эми жаңы чыккан алмалар мына. Ошондо да ширесин сок деп коебуз. Ошону бергенде ушу канчалык жашыл болсо ошону жакшы. Жашыл алманын согу жакшы болот. Муну эми жөн эле эзип алып туруп балага бере баштаганда эми бир жашка чейинки балдарга 1-2 тамчыны өзүнүн сүтүнө кошуп эле берип коет. Ошондо күндө көбөйтүп туруп анан бир чай кашык, бир аш кашык ошентип көбөйтөт да. Андан кийин уже 4 айлык болгондон кийин кошумча тамак бере башташ керек. Кошумча тамакты дагы эми эзме деп коебуз. Ошол эле алманын эзмеси. Болгон алманы ушу кашык менен кырып алып эле ошондон берип андан кийин ушу аларды бербесе ой менин сүтүм көп, сүтүм майлуу, сүтүм жакшы деген менен сүттөгү болгон микроэлементтер жетиштүү болбой калат да. Эмне үчүн алма дейбиз? Алма деп айтсак, алмада эң көп болгон витамин А бар. Вот эми витамин А эмне үчүн керек? Баланын өсүшүнө жакшы жардам берет. Баягы гормон урусу деп коет. Өсүүнүн гормону. Ошо гормонду чыгарганга абдан жакшы жардам берет. Көздүн көрүшүнө жакшы жардам берет. Териге, тырмакка, чачка эмнеси болсо, ушу балдар ушу бир жашка чейин ушу кандай фундамент пайдубалы курулган болсо, ошондой болуп кийин өсүп кете берет да. Ошон үчүн алмадан баштаган эң жакшы. Эми 7 айлыгынан баштап эт сорпосун берет, картошка ошентип эле кеңейте бериш керек да балдарга. Бир эле эненин сүтү менен бир жашка чейин чоңойто берсе болбой калат. Экинчиси эми 3 жаштан улуу болгон балдарга мисалы үчүн мен жылдан бери канча жыл мына 40 жыл 50 жыл иштеп аткан болсом ошо ойлогон оюм быйыл ишке ашып Франциядан инвестор келип өзүбүздүн өсүмдүктөрдөн өзүбүздө болгон жер жемиштерден даяр тамак чыгардык. Аны мына гранола деп чыгарып атабыз. Эми бул болгон өзгөчөлүгү мына өз көзүмдө карап көрсөңөр бул жерде баары бүтүн бойдон. Мына ашкабактын мисалы үчүн ашкабактын данеги бүтүн бойдон турат. Күн караман данеги бүтүн бойдон, кишмиш бүтүн бойдон, арпа бүтүн бойдон. Буну эгерде мындай кылып эзип салып муну ботко кылып берсе болот. Мына эми ушу сүттү мына азыр үстүнө ушуну сүттү куюп же болбосо кайнак суу куйса деле болот, кефир куйса деле болот. Улгайып калган кишилер, чоңоюп калган балдарга баардыгына эле даяр тамакты эртең менен эч кандай кайнатпаш керек, эчтеме жасабаш керек. Бирок бүт баардыгы керек болгон заттар ушунун ичинде бар. Айта кетсек эмне үчүн мына сулууну айтабыз, сулуу бар. Балдарга айрыкча балдарга 3 жаштан өйдөгү балдарга акыл эси жакшы
жакшы болуп, мындай эсине тутуп калуучу, кан тамырлар кеңейтүүчү, ошон менен бирге ичек канды да жакшы иштетүүчү немелер кошу, ингредиенттер кошулганда мунун ичинде. Өрүктүн каксы, алма туура, алма да бар, алманын баягы айтып кеткенде витамин А бар. Мисалы үчүн кайналы жүрдү, кайналы эмне үчүн? Жаш балага ич катып калбасын, ичи жакшы иштеш үчүн. Ишил балдарга кандай керек болгон болсо, ошол микроэлементтердин бүт барын ушулар менен аралаштырып, азыр гранола деп ошону чыгарып атышат да. Инвесторубуз Франциядан келген Оливье деген. Өзүм карап турам, өзүм врач-педиатр катары бунун көзүм өлдүп турам. Бирок балдарга мына эти менен кириешке же болсун башка бая чипсы деген ошонун ордуна мына ушул эле нерсени мында батончик кылып чыгарганбыз. Бунун курамында бал бар, өзүбүздүн эле бал. Ошон үчүн балдар жакшы көрүп эле жейт. Бирок эртең менен походко кетип атабы, прогулкага кетип атабы, мектепке кетип ошондон бирди алып кетсе, баягы дрожжи болгон, баягы разрыхлитель деп атат ошондон болгон булочкага караганда бунун пайдасы көп. Болгондо да өзүнө организми керек болгон микроэлементтердин баардыгын ушул батончиктен алат да. Казинакка окшош, бирок казинакта химический средство бар, разрыхлитель дегендер бар, усилитель вкуса дегендер бар. Мындай болсо эч кандай бир химиялык немелер жок, эч бир кошулма жок. Вот табигый. Эми буну дагы жалаң эле балдарга эмес, буну улгайып калган кишилерге деле жакшы. Айрыкча аял киши 45-50 ашканда климакс деп коебуз, ошондо остеопороз деп кемиктер бош болуп калат. Ошондо мына бул сулуу менен арпанын бул химиялык составында болгон кальций менен калий аябай жакшы эмилет. Башка химиялык түрүндө бергенге караганда бул натуральный продукцияны ал биздин организмибиз тирүү болгон үчүн жакшы эмип алат да. Биринчиден, экинчиден эч кандай зыяны жок. Азыр эми көпчүлүк аялдарда перелом болуп атат, жыгылып калса кемик сынып калып, ошо баягы кальций фосфор жетпей калгандыктан да. А мына жай мезгили башталды, каникул башталды, окуучуларга кандай туура тамактануунун сунуштайт элеңиз? Көбүнчө алардын ата энесинин эсине кандай даамдарды жеш керек? Багы мектепте баягы бир маал ысык тамак болуппа, бир маал өзгөчө булочка, коржиктерди жечүп жакшы, ошону абдан туура жакшы суроо болду. Ата энелерге баягы балдар ыйлап, жок мен ушуну жегим келет дегенге карабаш керек да. Эгерде балам эстүү, акылдуу, жакшы болуп өссүн, ушу үч жаштан баштап жакшы тамактандырса, туура тамактанса, ошол бала акылдуу болуп, мисалы үчүн мен мактанып кетем, эки неберем 5 жаштан окууга барды. Алар ушул 7 жаштан келген окуучулар менен эле жакшы эле окуп атат. Эми балдарга эмне? Балдарга эң биринчиден баягы чипсыны тыйыш керек, эч оозуна албай турган болуш керек. Чупа чупс деген ошону дагы албаш керек. Себеби ошонун сыртында болгон боек эле баягы жашыл болуп түс, ошолордун бүт баардыгы химический краскалар да. Пищевой дагы мисалы химиялык түрүндө алынган пищевой краскалар бар, бирок ал пищевой да краска эмес. Ошон үчүн мисалы үчүн эми ушундай эле болуп эле ушул бир жашыл чупа чупсу жеп алган болсо, мына ушул гранола дагы кайналы дедимби, чок неме кара түстүү, ошол баягы боектун зыян кетирет. Ал боек бир эле тамакта эмес, оюнчугу көк түстө боелген болсо ошонун дагы зыяны бар да, аябай зыяндуу. Балдарга ошолорду бербеш керек. Фастфуд деп атабыз азыр, мына эми анын ичинде колбаса бар, сосиска бар, бирок кандай гана анда усилитель вкуса деп баягы даамын жакшыртыш үчүн бир кичинекей эле порошок 10 сом турат экен, базардан барып ошону алып алып кошуп жасап атышат да. Ошондой нерсени ишылып көчөдө жасалган тамактарды албаш керек да. Мүмкүн болушунча мисалы үчүн эми мен өзүмдүн продукциямды неметип атканым жок, мактап аткам жок, бирок ошонун ордуна ошо натуральный окуп көрүп, көзүңөр менен көрүп турасыңар да. Себеби буну порошок кылып койсок деле болот, бирок анда көрүнбөй калат, алдап коюшу мүмкүн. Ал башка аларга эми сиз айтып атпайсыз мектепте бир жолу ысык тамак берчү эле деп. Ошо ысык тамактын ордуна да эми ата энелер эртең менен кетип кечинде келет. Ошону да ушундай оңой жасала турган өзүбүздүн өсүмдүктөргө, себеби кыргыздарга ошо Кыргызстанда эле өскөн өсүмдүктөр пайдасы болот. Эми баягы банан, ананас ошону жегибиз келет, бирок аны эми даамын билиш үчүн жеп коюш керек да, бирок анын эч кандай пайдасы жок. Бирок эми биз жалаң эле пайдалуу тамактарды жебейбиз да, өзү жакшы көргөн тамакты жегибиз келет, анда сандай жесе болот. Ошон үчүн балдарга ушу өздөрү жасай билген тамактар, мисалы үчүн ушуну алса, кефир менен, сүт менен же суу менен ичип алса, жеп алса, ошол эле ысык тамактын болгон калориянын, ошол ысык тамакта болгон микроэлементтердин бүт баардыгын алат.
Көпчүлүк ата-энелер баягы тыюу салып келет да, маселен, тамагын ооруйт, бал муздак жебе, тишиң ооруйт, момпосу жебе дегенче. Чындап эле кандай азык? Чындап эле, чындап эле момпосу жесе болот, бирок бал муздакты, бал муздактан эч качан гана болбойт, эгерде нактап бал муздак болсо. Себеби анда каймак бар, ал май бар. Майлуу нерсен эч убакта тамак ооруйт, эч качан ларингит болбойт, үнү катып калбайт. Настоящий чыныгы бал муздак эми азыр бизде чыга баштады. Жакшы бал муздактар ошону жесе болот, бирок баягы лед деп коюшот. Түстүү болгон бал муздактар чыгып атат. Ал сөзсүз микроб дагы бар, анда бактериялар дагы бар, вирустар дагы ушул жерге барганда эле жабышып калат. А бирок чыныгы болгон бал муздакты эми тарыхын мен билбейтем. Бүгүн силерге суроо бериңерби? Аябай ойлондум, бирок билбейтем, ким чыгарганын билбейтем. Дагы эле өнүккөн өлкө десе Америкабы деп ойлоп атам. Бирок ошол майлуу ошо өзүнүн рецепти боюнча жасалган бал муздактын эч убакта тамак оорубайт, эч убакта. Ал бал муздакты деле биринчи десерт катары тамактын аягында беришиптир да, анан ошондон улам анан бал муздак пайда болуптур да. Мен Нургузга көрсөтүп мактангым келип турат мына. Тарыхы деп айтып калдыңыз, чынында эле азыр дагы биз программасынын жүрүшүндө көрүүчүлөргө суроо берет болушубуз керек ошол нерсени. Чындыгында сиз айткандай эле анын тарыхында тамак оруу катталган эмес экен да. Себеби болсо анда гана пайдалуу гана азыктар, май азыктары, сүт азыктары болгон экен, бир гана муздак болгондугу үчүн. Туура. Бирок тамак оорубайт деп айтылган экен. Бирок суу муздак болгону менен анда майлуу сүт бар да, майлуу май болгон үчүн эч убакта тамак оорубайт. Көрүнүшү кандай экен Нургыз? Көрүнүшү дама. Дама да жакшы экен. Айрыкча силер эртең менен саат 5:00-те 4:00-тө турасыңар, шашып келесиңер. Эртең менен эч нерсе колуңардан келбегени жок, дейін кайнак суу куюп эле жеп алсаңар болот. Же болбосо баточокто ошол жерде отуруп эле жеп отурсаңар болот. Эч кандай ушунун эле эмеси, мында бал бирок көбүрөөк да. Бал ал кант эмес, сахар эмес. Анын зыяны жок. Болгону балдарга тескерисинче мээнин кан тамырларын жакшы ачып, зирек болушка жардам берет, көмөк берет. Азыр эми баягы кулпунайдын маалы, мына ушундай көк алмалар чыгып атат, өрүктөр чыга баштайт, буйруса баланын ич өтөт деп да кооптонушат да. Туура, азыр ич өткөк көбөйөт. Ошон үчүн кандай жер жемиш болбосун, эми кулпунайды эми бул эзилип калат деп жуубай коюшу мүмкүн, бирок жуубаса дагы аябай жакшы жууп анан сууга чылап коюш керек. Жок дегенде чылап коюш керек. 10-15 мүнөт муздак сууга чылап коюш керек. Эми аны азыр мен угушума караганда ушул эле биздин шаардын тегерегинде кулпунайлары кандай суу менен суугарып атканын уксаңар, аны эч качан алгыңар келбейт. Эми бадыраңды ойлоп көрсөң, сырткы кабыгы абдан пайдалуу, бирок азыркы бадыраңдарды сырттын кабыгы менен жегенге мүмкүн эмес да. Себеби болгон уулуу заттардын баардыгы ушул кабыгында калат. Ошон үчүн биз азыр сөзсүз сырт кабыгын артышыбыз керек. Балдарга айтып келиш керек, канчалык көп колун жууса ошончолук жакшы. Кирип атасыңбы, чыгып атасыңбы, кармап атасыңбы, иши кылып колду таза кармаш керек да. Себеби ушул эле ичеги карын инфекциялык оорулардын баардыгы кирип колдун оорулары деп коет. Ошон үчүн балдарга ошону түшүндүрүшүбүз керек. Экинчи, мына азыр жакшы уран кетип атат биздин өлкөдө, түкүрбөгүлө деп. Бул эң жакшы, мына азыр лифке деле жазып коюптурбуз. Эми ошондой болуп биздин бир аябай бир өнүккөн өлкө болсок, таза өлкө болсок жакшы болмок. Нургуз даамдап көрдү, кандай деген баа чыгардыңыз? Тамаша. Негизи балдарды бул чоңдор үчүн да ылайыктуу экен, бирок балдар таттуу азыкка көнүп калышкан да, анан балдар үчүн ушу батончик деп мына ушул буга караганда таттуураак бал кошу. Буга деле бал кошулган, бирок анча көлөмдө эмес да, анча себеби бизге анча бал керек эмес азыр. Негизи таттуу дегенде балага күнүмдүк рационумунда канча пайыз кумшекер, канча пайыз таттууну бериш керек? Мисалы үчүн кумшекерди таптакыр чыгарып койсоңор, 3 жашка чейин бала кумшекер эмне экенин, шоколад эмне экенин билбеш керек да, даамын билбеш керек. Эгерде силер 3 жашка чейин ошону кармасаңар, кийин өзү деле сурабай калат. Мисалы үчүн 3 жашка чейинкиден кийинки неберем мен берем, ай попробуй сен татын көрчү, кийин бул шоколад эмне экенин алгысы келбей калат. А бирок бал ушул ботко болобу эмне болот, ошого бал кошсоңор болот. Кичинекей балага мисалы үчүн 2 чай кашык бал абдан жакшы, күнүнө 2 чай кашык. А суусундуктар боюнча ала турган болсок кандай суусундук? Суусундуктар боюнча эми азыр бүт баардыгына баягы газдалган фанта, кола иши кылып ошондон келесин таптакыр же чыгарып салыш керек да. Ал эч убакта биздин дасторконубузда болбош керек. Ал эмес башка газдалгандар деле, анда углекислый газ деп коебуз, кычкыл бар, ошол аябай зыян. Азыртан эле ушу ичек карын ашказандарга чоң зыян келтүрөт. Чоң рахмат, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Дагы маек куруп ушундай кеңештериңизди айтып келе бериңиз. Жай бою буюрса, досторго эң жакшы кеңештерди айтып келебиз.